Саламатсыздарбы, урматтуу биздин кардарлар! Менин атым Бакырдинов Уларбек Бейшенбекович, Адекс Интернешнл курулуш компаниясынын башкы директору. Баарыбыздар билгендей, бүгүнкү күндө ыйык Рамазан айы бүтүп, баарыбыз эртең айтты тоскон жатабыз. Ошол себептен өзүмдүн атымдан, биздин жамааттын атынан силерди айт майрамыңыздар менен куттуктап кетели. Жана ошондой эле бизге кардарларыбыз көп учурда кайрылып жатышат: эмне себептен 2021-жылы биз мурдагыдай көп видеолорду чыгарбай калдык деп. Себеп, биз 2021-жылы чоң комплекс курулушун баштаган себептен, көп убактыбыз ошол комплекске кетип калган себептен, биз частный кардарларыбызга жеке ар кайсы региондо салынып аткан үйлөрүбүздү тартып, силерге көрсөткөнгө убакыт бөлө албай калдык. Бирок Кудай буюрса, 2022-жылы Адекс курулуш компаниясы мурдагыдай эле чоң комплекс салуу пландалып жатат. Бирок ага карабастан биз сиздерге видеолорду тартып, курулуш боюнча маалымат берип турганга аракет кылабыз. Дагы бир жолу баарыңыздарды айт майрамыңыздар менен!